4 dос bala bolup uy kurabız. Klient banktan kredit alıp bizge beret. Oşol bizge adalbı je arambı. 4 dos birigip misal üçün bir kampanya açkan uy kuruşat. Misal üçün Royal degen bar, İhlas degen çoğun kampanyalar var. Dağı Kut degen kampanyalar var. Hem oşo okşogon 4 dos birigip alıp uy kuratken. Uy kurup elderge satat. Emi gelip adamlar, klientler alardan uy alat. Uy algan mezgilde banktan kredit alıp gelip uydu satıp alsa bizge aram bolboydu. Çok aram bolboydu. Sebebi şeriatımızdagi erejeni biz daim aytıp keleriz. Fi'lu fa'ilin muhtar. Her bir adam özü ihtiyar kılgan amalına жооп берет. Özü ihtiyar kılıp aram nerseni alıp otabı, kredit al özü жооп берет. Her bir adam özü kayсыл жактан adal tamak alışı gerek. Kantkende akça tapkan akçası aram bolot, adal bolot biliş gerek her bir musulman. Aga moldur aytıp oturuşu mildet emes. Oy muna kredit aram bolup kalat, bul sütkorluk bolup kalat. Her bir adam özü izdeşi gerek. Kantkende menin tapkan akçam aram bolboşu gerek dep. Kreditke algan akça aram bolot. Andan түшкөн акча арам, андан түшкөн алынган үй дагы арам болот. Демек, аны ошол алып келип аткан адам өзү чечиши керек. Сиз адал жол менен үйдү куруп атасызбы досторуңуз менен? Сиз сата бересиз. Сизге келген акча бул колдон сиздин колуңузда өткөндөн кийин ал адал боло берет. Себеби антпесек биз ар бир адамды изилдеп отурабызбы? Келген клиентти сен канча акча каяктан алып келдиң? Адалбы, адал эмеспи? Риба кылган эмессиңби? Мага кагаз алып кел. Каяктан тактайсың? Ал мүмкүн эмес шариятыбызда. Демек, ар бир адам өзү жооп берет. Ага келинген акча адал боло берет. Bir колдон экинчи колго өткөндөн кийин. Бир гана маселени айтканбыз. Арак маселесинде, чочко маселесинде гана ошол акчаны албаш керек деп. Бул хидая жана Гоятыл баян деген хидаянын шархында да ачык баяндалган. Алгандай, bir адамдан карыз. Сен менин карызымды бер деп дооласа, тиги барды дагы бирөөгө аракты сатып туруп, bir мусулман. Андан акчаны алып кел сага берсен алба дейт. Эмнеге? Бул акча арам экендигинде эмес, болгону ал бирөөнүн акысы дегендигинде. Мусулман менен мусулмандын ортосундагы арак менен кылынган соода эмес. Жөн эле тигин акчасын албауга берип койгондуктан, ал мен тиги акчаны албайм, бул бунун акчасы сенин мүлкүңө өтө элек деген мааниде гана буну албашы керек. Андан башка маселеде клиент кандай акчаны алып келет? Эми такып алуу үчүн карап коюш керек. Урдалган акча эмеспи, ломбарддагы акча эмеспи, башка эмеспи, бирөөнүн акысы эмеспи, жетимдин акысы эмеспи. Мындай эми жалпылай карап койсо болот. Баягы бирөөнүн машинесин тартып алып көп саат көрүп атса, билип туруп ала берсең дагы туура эмес. Кой. Тамагыма арам нерсени аралаштырбайын. Жылдырмага ошо өзүңдү сатып, маселеңди чечип анан кийин өзүңдүн акчаңды алып кел деген маселени койсок жакшы болот. Бирок билбесек бизге зыяны жок. Эмне себептен чочко менен аракты гана дедик? Себеби мусулман менен мусулмандын ортосунда чочко менен аракты сатып алууда соода жүрбөйт. Ошол себептен бул ушул маселеде гана дурус эмес деп айтабыз.